2019-жылдын апрель айында өз үйүндө асынып каза болду делген келиндин ата энеси жана жакындары сотторго нааразы болушууда. Алар Кара Суу райондук соту жана Ош облустук соту күйөө баласына аз мөөнөттө жаза чектегенин айтышты. Маркум келиндин атасы Кылычбек Юсупбаевдин айтымында, соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы чыгып, кызы сабалганы маалым болуп турса да, сот адилеттүү чечим чыгарган эмес. Ал эми Кылычбек Юсупбаевдин бир тууган эжеси Турду Юсупбаева маркум келиндин денесин жуу жөрөлгөсүндө катышкан, ошол эле убакта анын денесинде көк ала тактар байкалганын айтат. Ош облустук сотунун басма сөз катчысы Айпери Туратбек кызы билдиргендей, Жазык кодексинин 136-беренесинин үчүнчү бөлүгүнү өзүн өзү өлтүрүүгө жеткирүү менен айыпталуучу Султангазы Арстанбековдун иши Кара Суу райондук сотунун өндүрүшүнө алынып, 2021-жылдын 30-июнунда өкүм чыккан. Ал өкүм менен айыпталуучу 3 жылга эркиндигинен ажыратылган. Келиндин артында үч баласы калган. Окуяга токтолсок, ал өз өмүрүнө кол салды деп жерге берилген. Бирок көп убакыт өтпөстөн ата энеси анын өз өмүрүнө кол салганынан шек санап, күйөө баласы уруп өлтүрүп койгон болушу мүмкүн деген жүйөө менен маркумдун бейитин ачтырып, сөөктү экспертизага беришкен. Бир эмес, үч жолу экспертиза болуп, анда кара куш мээсинен жаракат алганы аныкталган. Мен ошол күнү, 9-апрель күнү эртең менен укамдын кызынын жүрөгү токтоп калыптыр деп укканмын. Анан бардым, барып кирдим. Кирип, өлүк кроваттын үстүндө жаткан экен, чечип менен жаап коюптур. Бетин ушундай ачканымда, көздөрүнүн алдында көк, пешенесинде, анан мына сол жак бетинин ортосунда бармактын изи бар эле, мындай басылган. Анан мен айттым: «Эй, мына эмне көрүнүп атат?» — дедим. «Эмне көрүп кетти бул?» — дедим. Десем, үй эже, анан кокустан эле жүрөгү токтоп калып, анан ушинтип калды, билбейбиз дешти. Анан мен чындыгында кайненеси медсестра болуп иштейт, доктур, менден жакшы билет өлүмдү. Мен бул күнгө чейин беш өлүм жууганмын өзүм мурун, а бул алтынчысы, өзүм сиңдим. Анан кийин мен карап эле таң калдым да, мындай болушу мүмкүн эмес эле, эмнеге мындай болду экен десем, кокустан жүрөгү токтоп эле ушинтип кетти деди. Анан мына пешенелерде көктөр бар эле, ал путтун изи эле, пут кийимдин изи болчу, мындай тепкилеген экен пешенесигечи, мындай чачтардын арасында бар эле көктөр. Анан тобо кылдым, бул эмнеге мындай пешенесиндеги издер түшүп калган десем, билбесек өзүнчө эле ушинтип атат деди. Анан мен ойлонуп айттым: «Бул кокустан жүрөгү токтогон болсо, катты соккон болсо, жүрөгү тамырлары жарылып кетип, ушинтип көк пайда болуп калганбы?» — дедим. Бирок колдун изин көрүп, мен ошол жерде ойлонуп калдым. Анан апасына айттым: «Эй, мына кызың эмне көгөрүп атат, эмне мындай болуп атат, карадыңбы?» — десем, «Билбейм, эмне болгонун мен билбейм», — деди. Чындыгында ыраңдары куп болуп, дубалдай болуп эле ээси ооп отурган экен, а кызым ыям караягыдай боло албады. Анан мен булар үндөбөгөнүгө, эми булар билсе керек аныгын, ушунчунун чыкпай турат да деп эле кала берипмин. А болбосо мен ошол күнү эле элди чакырып, журтту чакырып айтат элем баардык нерсени. Билбегеним үчүн, аларга ишенгеним үчүн, анан кийин баягы кайненеси медсестра болуп иштеген үчүн, эми бул менден жакшы билет деп өлүмдү, балким, булардын айтканы тууруdur, дагы бир нерсени сүйлөп, баары жокко шарманда болбой эле туруп турайынчы деп өзүмдү өзүм басып калыпмын да. Бир маалда анан жууганы кирдик. Жууганы кирип атканда мен айткан жок, башка мына эки тайэжесин айтыптыр. Анан алар кирип, бир маалда мен эсим ооп эле залда отуруп, анан жымжырт, баары жок. Анан мен айттым: «Эмне жым болуп калды булар, эмне болуп атат?» — десем, кызым айтты: «Мени бир кызым сөөп жүргөн, өзүм баса албай калдым ошол жердечи». Ушул немени уккандан кийин анан кызым айтты: «Апа, — деди, — сууга алып атат», — деди. «Ай, сууга алып аткан болсо, мен эмне кирбейм?» — дедим. «Мага эмне айтпайт? Тур, мен жетелеп, мен кирейин», — дедим. Анан кызым жетелеп, эшиктен киргенимде эле баягы Максат деген кайнэжеси туруптур, Султангазынын абжеси. Ал айтты: «А болбосо мага мүмкүн эмес, ал сөөктүн үстүнө киришчи мүмкүн эмес ага. Ал эмнеге кирип алган, мен билбеймин». Эшиктен кириши менен эле айтты: «Ии, эже, сиз кирбей эле койбойсузбу?» Сизге бар жокту берет элек деди. Мага эмнени берет? Мен, мисалы, үмүт кылбайм алардан бир нерсе. Мен али сиңдимдин бетидеги көктөрдү көрүп күмөнүп кеткен. Ошону көрүш үчүн кирдим. Мен кирип, анан кийин ушундай кирдим. Кирсем, кийимдерин, халаттарын кайчы менен кыркышып атты баягы эки тайэжеси. Анан мен айттым: «Ай, эмне кылып атасыңар?» — деп барсам, кайчы менен кыркып аткан экен. Анан булар, мен биринчи барганда: «Майрам, сууга алдыңарбы?» — дедим. «Кайсы маалда өлдү?» — дедим. Десем, «Кечкурун», — деди. А кечкурун өлгөн адамды майрам сууга алып коет жакшынакай кылып, анан жакшынакай кылып ороп коет. Алар ошо үстү башы менен жатыптыр да ошо кызчы, эч жери өзгөргөн эмес. Анан мен кирип: «Вай, майрам сууга алдык дейди эле го, булар эмнеге бул үстү башы менен жатат экен?» — деп жүгүрүп бардым да, карасам, ошол моментте мен кантип жүрүп кеткенимди билбей калдым. Эмесе чоянып зорго жүрүп аттым эле дубалдарды кармап. Ушундай ордума туруп, кандай жеткенимди билбейм ошо эшиктей жерге. Ошончолук ушу эшиктен киргенде мындай жерге отурдум. Карасам, кайчы менен кыркып атыптыр. Анан баягы ой менен кантип барып калганымды билбейм да. Барып эле, анан кийин мындай кылып мына жерин ача койсом эле, мына жерде ушундай тырнактын издери батып, даже мына жергече көгөрүп кеткен экен, көкмөк болуп. Анан кийин дагы анын үстүгө бирдекени сүртүп коюшуптур буларчы. Анан кийин бул эмне экен деп, анан баягыны мындай мындай кылсам, укаланып чыгып кетти. Ал упабы же жөнөкөй эле бир прищепкеби, билбейм эмне экенин, аппак эле бирдекени сүртүп коюшкан экен. Анан мынтип баягы укаланганды неме кылгандан кийин, анан көк мөк болуп, мага тамактары эзилгени көрүнүп калды мага. Анан мына кулактын аркасына, мындай жерге кыпкызыл кылып, баягы дагы бир косметика каламдар болот го, ошондой менен аябай кулагынын аркасына батырып чызып коюптур. Анан мен айттым: «Ой, бул эмнеси экен эми бул?» — деп аябай таң калдым. Эми дардым ичимде. Анан эмнеге бул мындай болуп атат десем: «Чүш, добушуңузду чыгарбаң, ошончо адамдар угат, тээ индебең», — деди баягы ажесичи Максат. Анан менин оюм ар жака кетип атканы үчүн баягы алаксып, анан эмне дешимди билбей калдым. Ошонун ортосунда эле: «Сиз калима айтпайсызбы, калима айтып отурбайсызбы?» — дешти. Анан мен калима келтирдим, калима айттым. Анан бир маалда баягы кызды табытка алыш керек болду жууш үчүн. Анан ошо табытка алып атканда, баягы чешме менен алабыз дешти. Анан тайында чечип салган да, ошону менен алабыз дешти. Анан мен ошондо баягы кыздын баш жагын мындай кылып кармап туруп, анан кийин мына жерлерин мындай кармап, колумду чачтын арасына мындай кылсам, мына жер совсем эзилип калган экен. Мына арка мээчи совсем эзилип калган да, жумшак болуп. Анан колум мындай мындай кылып, анан: «Ой, тууп алдым, бул эмнеге жумшап баштары?» — деп, анан мындай кылып колумду алып карасам, колумда только майдын гана иси чыккан. Мына бармактарым жылтырап, майдын иси турган. Анан мен көрүп: «Ой, бул эмне мындай болуп атат?» Башын көрө албадым. Анан табытка алдык. Анан көрүп эле: «Ой, тооба, мунун аркалары эмне көгөрөт экен, колдору эмне көгөрөт?» Кийин анан сандарын жууп атканда, сандарында дагы бүттүн издери бар эле, баягы тепкилегенчи, көгөрүп кеткен бир кыл жерлери, бир кыл жерлери карайып, мындай кызарып калган эски жаракаттар дагы бар болчу, балтырлары да бар болчу. Анан мен айттым: «Ой, тууба, бул эмне баары жок эле көгөрөт экен, бул кыздын эмне болду экен?» — деп эле эч оюмдун акырыга жете албадым да. Же сурасам, түзүк куру жооп беришпеди мага, менин сөзүмдү даже укпай коюшту. Күйөө баласы онан башка экен, ошол билет да. Аны уруп. Аны ошо кемпир билет, ошол үйдөгү неме болгонду ошол күйөө бала билет, экөө билет. Ошо главный кемпирди суракка алып келип, сотко келгенде дагы ошо кемпирди сураганда провокация кылып, тополоң кылышат. Карашууда дагы, тергөөгө дагы апарган. Үч баласы бар, 7 айлык кызы калып кеткен эмчекте, 7 айлык көкүрөктөгү бала калып атат. Ушуну сот ойлобой атат мамлекет. Токто, 7 айлык баланын жүзү үчүн ушул ишти ачык коелу дебей атат. Күйөө балаңыздын аты жөнү ким? Арыстанбек Султанказы. Кандай? Биз. Биринчиден, ассалому алейкум, кыргыз элибизге кайрылабыз. Анан кийин бу урматтуу президентибиз Садыр Жапаров и УКМКнын төрагасы генерал Камчы Ташиевке. Биз аргабыз жоктугунан ушул жерге келип отурабыз. Бул биздин кызыбыз, менин жээним болот, өтө акылдуу, жакшы кыз эле. Бул медэксперт асынып өлгөн эмес деп чыгарып берген. А булар болсо сотто кечээ мына Кара Суу районунун соту, Токтоматов деген кж, асынып өлдү деп чыгарып берди. Бул кандай эми? Медэксперттин чыгарган и мына жерде өзү Токтоматов, мынау Акынжан Рахимжан Расулжанбы, ушул киши сотто келип айтты ушуну: бул асылынган эмес, бөлөк себептер менен өлгөн. Бул кишинин Ошол сөздөргө кулак салбастан, мынау Токтоматов деген сот ушуну ушинтип чыгарып берди. Анан биз бул областтык сотко кайрылдык. Областтык сотто дагы эми булар карга карганын көзүн чокубайт дейби, түшүнбөдүк. Же болбосо мынабул Козиев Азиз дегендер же Козиев Алмаз дегендер аралашып атат. Эми булар аралашат да, себеби булар абалары болот экен баягы биздин күйөө баланын. Булар аралашып атабы, колубуздан эчтеке келбей калды. Анан мажбур болдук. Ушул биз ошол Садыр Жапаровго, Камчыбек Ташиевке өзүңүздөр бир көзөмөл болуп, көздөп бербесеңер, аргабыз жок. Биздин укугубузду коргоп беришиңерди талап кылабыз биз ошол. Мына бул жерде мына неме болгон, мына булар Отуруң, отуруп алың. Эксперт чыкканда, бала эксперт чыккан күнү эртеси качып кетти. Жок, мен тергөөчүгө бардым: «Эй, алып келбейсиңби, анан чыга ошого чейин эксперттин жыйынтыгы чыгып, эксперт бир нерсени чыгарып бермейсеңиз, биз бул баланы алып келип сурабайбыз экен», — деп жүрдүм. Ого чейин эле сурай бербейсиңби? Жок, эксперттин бир немеси чыкпайса, сурабайбыз. Эксперт чыккандан кийин бардым: «Э, ол эмне болду? Эксперттин мына немеси чыкты, алып келбейсиңби?» — десем, мен оны алып келиш. Балам барып атат: «Ата, элбек ооруп калды». Онан чыгып, тепселеп чыгып, бир белге чыккыча саат 5, 5:30, 6га жакындап калды. Барсам, караңгы жегжек эле. Кудам түшө калып, башын кучактап берип койду. Кыздан айрылып, эмне болду? Э, ушу асылып алыптыр. Эмне болду, эмне болду? Мойнуну кыпкызыл кылып жип кыйып коюптур. Көрсөм, мойну мындай боек салып койгон экен, боек салып койгон экен, боек болуп чыгып атат. Мына жууган аялдар. Сиз моюнду кесип кетет. Сизге да сөз беребиз, сиздер. Азыр мен дагы бир немемди айтып коеюн, көрсөтүп коеюн да. Мынанда моюндун немеси бар. Анда салып келдим эле кечээ. Ушуларды дагы акылың азыр стресс болуп калгандан кийин, акылың неме болгондон кийин, ушу бир нерсени жай жайында кармай албай калат экенсиң да. Мына, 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 алдыңда. Кана? Ошол. Жок, чоңу бар эле. Карачы, мына ар бирине мына алынган, мынабу кесип алынган, сантиметри менен узунун, кыскасын өлчөп алып атат. Мына берди сөөккө чейин коюп кесип алып атат буну. Бул жерде эч кандай жиптин изи жок. Эч кандай эч жиптин кандай изи жок. Кекиртектин сынган жери жок. Бул эксперт, медэксперт буну мынау ким эле медэксперт азыр? Доктор экен. Расул Акынжан, Расулжан Акынжанович, Акынжанов. Бул ошол бойдон жашырлыган бойдон калган да. Ал ошо Кара Суунун тергөөчүгө келген, биз да отурчу, мен алып сүйлөп алайын. Кара Суунун тергөөчүгө келгенбиз. Келгенибизде мен тергөөчүгөчү анык анык көргөндөрүмдү айтканмын. Бирок кагазга ошол мен айткан сөздөр түшүп атыптыр да. Мен кийин окуп көрүп атпаймынбы мынаны. Ошол жазууда мен айткан сөздөрдүн бири дагы жазылган эмес. Жөнөкөй эле бир болбогон эле күмөнсүз бир нерселер жазып коюптур да, сотко өткөзүп бериптир тергөөчү. Болбосо мен мына бетиндеги көктү айтканмын, буттарындагы бар жогун айтканмын, бирок колдун кайрылып калганы эсимен чыккан экен, ушуну айтпаган элем, башкасын айтканмын. Кийин анан дагы тергөөгө келгенде мына Оштун тергөөчүсү тураган Мелис деген бала, ушул балага айтканмын. Айтсам, ол бала мен кандай айтсам, ошондой жазып чыгарып берген. А Кара Суу соту ондой кылып жазып бербей атат да, башкача кылып жазып берип коюптур. Аны көрүп туруп, анан кийин мен айттым: «Демек, — дедим, — башы да бурмаланган сөзчү, ушу тергөөчүнүн катасы болуп атат». Соттор тергөөнүн сөзүн карайт да, ошого карап туруп баягы неме чыгарат, өкүм чыгарат. А бул тергөөчүлөр өзү жашырып атат да баягынычы. Эмнеге жашырат, эмне себептен? Бул жерде адамдын тагдыры эч кимди кызыктырбай атат. Бул бала бир эле зыян кылган жок, адам өлтүргүчтүн саны көбөйдү биринчиден, экинчиден, жетимдин саны көбөйүп атат. Мына кандай болуп атат? Кыргызстанда ушундай адам өлтүргүчтөр көбөйө берсе, жетимдер көбөйө берсе, каякта өнүгөт? Эртең көчөдө тилемчи көбөйөт, эмне болот эле? Анан кийин элдин баары эле мынантип эле стол кучактап отура берсе, мал койду ким багат, көчөнү ким тазалап шыпырат? А бизге ошол карапайымдар, иштеген, түшүнбөгөндөр тирилик деп кылат ошо ишти, мажбур кылышка. Нан таап жеш керекпи же ачуудан өлүш керекпи? Кылат да. Мына укам, мисалы, мектепте окубай калган, эчтекени түшүнбөйт, а ошонун аркасынан бала чака багам. Мен дагы ушул үй кылайын, жай кылайын деп аракет кылып, элдин кой малын багып жүрөм. Эгер ушул бир столду кучактап мынантип отурса, элдин кой малын ким багат? Муну дагы түшүнүш керек. Бизге ошогон карапайым калктын укугун тебелештин кереги жок. Ошондойго дагы кичине болсо дагы кулак салып, аз гана болсо дагы ошонун укугун коргоп коюш баардыгынын эле колунан келет, ука. Ошону билип туруп билмексенге, көрүп туруп көрмөкчөн калып атат. Оштун сотуга бир эмес, үч жолу келдик. Жөн эле эшиктен кирсең, уюксузайт мынтип бирдекени сүйлөсөң, «Отуруң, отуруң», болду, жетет. Ошол бир эки ооз сөз сүйлөп эле кала бересиң адам. А мына жакта жалганчы көрсөтмө бергендердин сөзүн канча болсо уга берет. Аларга уруксат бар сүйлөшкө, бизге уруксат жок. Эмнеге мындай кылып атат, эмне үчүн? Майли, мен аны айтып алайын, айта турган. Аты жөнүңүздү айтып коесузбу, эже? А мен акыркы сөзүм: колу менен кылдыбы кылмышты, коркпостон эми жазасын дагы коркпостон башы менен жооп берсин. Эмне үчүн анан мына чырактай кызды тебелеп, аяк асты кылып өлтүрүп коет? А кана сүрөтү, кана, каяка жулдуруп ийдиңер? Алып келчи Элмиранын сүрөтүн. Мына. Мына ушундай кызды кантип өлтүрөт? А ушунун жаагына уруп сөгүшкөн даже адам көңүл болбойт. Ушундай кыздычы эмне үчүн өлтүрөт? Ушуну эмнеге өлтүрдү? Эмне үчүн өзүнүн пуштканардан бинага келген 3%ке ичи ачпай атат ошону? Эй, бир 7 айлык кыз, эмчеген турган кыз, ал немеге рызкыны кыйды? Эмне үчүн ал 4 жашар, 2 жашар балдардын рызкын кыйып, эненин мээриден ажыратып атат? Эмне себептен? Жооп берсин ушуларга, жооп берсин. Өмүр бою камалышын талап кылам мен, өмүр бою камалышын талап. Убакыты бүтүп калбасын деп атам. Аты жөнүңүздү айтып коюң. Аты жөнү Юсупбаев Турду. Юсупбаева Турду. Юсупбаева Турду. Эми мына кудамдын мына жалганчылыгы бул. Мынага келип алып, атасы өзү жашы. Мен кантип, мен ишенгенбиз, экөөбүз жаңы ынтымак куда болгонбуз. Мына элдин баары айтат, экөөңдө ынтымак адам жок эле дейт. Бир жайлоодо болсо, бир неме, каерде коллегиясы менен барып, бир кой сойгон болсом, ушуну ham чакырып, тамак жеп жүргөнбүз. Өтө ынтымак болгонбуз. Будан бул жамандыкты күткөн эмеспиз. Эми мен ошо жайлоодон келгенде Арыстанга айттым: «Арыстан, — дедим, — эми бул кызды, — дедим, — кой, — дедим, — мен үйүмө алып барып алып кетем», — дедим. Үйүмө алып кетейин деди. Мен дедим, мен ушу асылып алган болсо, үчтө кызды неме сени амалындай болду. Биз өзүбүзчө, биз намызданыппыз. Өзүмү алып пас көрүппүн айтып ошол жерденчи. Кой, ушу кызды үйгө эле апарып коеюн десем, Кылыч, эки үч адам бар. Бул жерде эки үч адам келди, Кылыч деди, мына үйдү деди, ушунчалык мээнет кылып теңбе-тең салыштың, кызым деп кылдың. Эми ояк Кудайдан, эми Кудайдан экен. Ушу кыз палакат болуп ушундай өлүп калган болсо, ушул үйдөн чыксын. Деди, анан мен токтотон үйгө барып жуунуп келейин деп, анан барып үйгө барып эле ары бери жуунуп үстү башымды алмашып келсем, Кулан менен жай көлөгөн жай тайлап коюп барып калышыптыр. Неме жай көлөгөнгө. Мен айттым, экөөнө айттым, жай көлөбөй туруп туруш дедим. Куланды айттым, сен киришпегин дедим. Сен бул ишке аралашпай туруп, мен кызымды үйгө алып кетемин. Деп аткандын ортосунда мына аялым айтып атат. Мен шектүүмүн да, эми ону канча чындыкка дал келбейт өзү, чындыкка дал келбейт ол. Бир муздак чайды ичкен берген экен, ушу чайды ичкенден кийин эч нерсени билбейм дейт. Мен эми ичим күйүп келген, чаңкап, жолдо балама айттым, Арыстан токтоп бир жерден суу ичип алайын дедим, ал бир неме болду, адам ичи күйөт да экен. Келип эле анан мен айттым, эшикке кирип эле булардан сурадым, эй дедим, туурусун кыз эмне болуп өлдү? Бүттө жерде капа кылып, кокус бир нерседен өлгөн болсо, ачыгын айткын дедим. Десем, баардыгы айтты да, асылып алды, ушундай экен. Ама дедим, мурун 40 күндө чыкса, 40 чыкса, азыр 40 күндө чыгат. Мына айтып коеюн. Анан экспортко апара турган болду ошол жердечи. Мен айттым, балам айткан экен, атама баргыча доктур чакырып, машина доктурдан көрсөтүп коелу, атама эми саар менен бөлөк жүргөндө эле жөнөтсөк алып келет атам саар менен. Арыстан ака, Султан, доктур чакырайлы десе, ынабай коюшту, атаң билет деп. Барып мени алдап кой, мен менен ынтымак болгон. Мен ал ишенгем, бирөө болсо немесе ишен, сен бирөөдөн ичиңде жамандык болбосо, бирөөдөн жамандык ойлобойсуң ана. Анан мен айттым, а болуптур дедим, экспертти чакырайлы дедим. Дал да бир деди, аркасынан эле баардыгы айтты, эми асылып алгандан эксперт эле келип асылып алды дейт да. Ана жака апарат дагы, азыр доктурлар неме, ичегисин алат, боорун алат, өпкөсүн алат, баары жогун алып туруп кызыңды колуңа пустой кылып берет. Дегенде мына мен айтып атам ошону. Онда неме кереги бар дедим, бүтүндүк кызды дедим апарып, жаргызып баары жак парчалатып алып келишти. Бүтүн берген кыз бүтүн кете берсин деп койгон. Вот бул сөзүм туура, ошо өзүнүн сөзүн айтпай атат бул. Мен айттым, ошону айтпаса мен бул сөздү айтпаймын да. Мына акыркы айтып атат го, мына чыгып атат. Бүтүн келген бүтүн кетет. Ошонун сөзүнө неме кылып мен сүйлөгөнмүн ушуну. Мен деле айтканмын. А бул таяк жеген, шектүү, ояк бери көгөрүп калыпты Кылыч. Эми анда эртеге онан болуп күмөн болбосун дегенде мен экспертке барып текшертип коет элем. Анан булар кара ошо моюнда кыпкызыл жиби болсо, булардан булар умный адамдар. Булар телефон колуна түшпөйт. Мен телефон көтөрөм. Ушу телефонго ич болсо моюндан жипти тартып койбойбу? Чакаткызып. Мен деле айттым ошо күнү. Тартып койсо болобу? Алып барбайсыңарбы дедим. Доктурга көрсөтпөйсүңөрбү? Эмнеге мындай болуп өлдү десем, биз деди жаны чыгып кеткен экен, кеч калдык. Доктурга барсам пайдасы жок дешти. Анан кийин мен дагы ойлонуп, эми чындап эле өлгөндөн кийин доктурга барыштын деле кереги жок да деп унчукпай кала бердим. Эми мен өз оюмду айтамын, эгер чындап эле ошол кыз асылып өлгөн болсо, булар илимдүү, билимдүү, түшүнгөн адамдар. Аларчы эч болбосо телефонго сүрөтүн алып коет эле. Жок дегенде мына жакта эки-үч коңшусу бар. Вообще неме жок, фото жок. Асынгандан эч далил жок. Жок. Сиз болсо кийин угуп атасыз. Кийин угуп атам. Асынып алды деп мен 2 күндөн кийин угуп атам. Ооба. Анан кийин неме? Азыр дальше барып тарталы биз. Барсак. Жакшы коңшулары бар. Үйлөргө баралы, ал тарапка баралы. Ошо үйгө барсаң адам болот. Ушундай адам таппай атам. Эч үйдү барып үйдөн бери тартып келем. Ошо өзүнүн үйүнө дагы кудагы. Ошо кыздын үйүнө дагы. Ошону күйөө баланы жетелеп алып битте мелсе алып туруп, ошо коңшулардан дагы сураш керек. Мен айтып атам, 54 адам менен сүйлөшүп жүргөндөн кийин ошонун ортосунда. Муну битте өзү бекителбейт да, бекителбейт. Ошол жерде айылдан 3-4 адам жардам кылган. Бугачы элди секин үгүт неме кылып. Болушу кылган. Болбосо көмүп албайт. Эл башы жардам кылышы мүмкүн. Ошол жерде мына Бегали жүрдү, түнкү саат 4тө Бегали менен сүйлөшкөн экен. Мен чындыкты сүйлөй берем экен. Бу жерде орган адамынан дагы аралашып калбаса, мынчалык неме кылбайт да. Бу жерде мен шектүүмүн. Ошол үчүн мына Садыр Жапаровго кайрылып атам. Ушу биздин чындыгыбыз, укугубузду ким коргойт? Эмнеге болду? Комплексный экспертке берсек, ошого дагы пайдасы бар. Мен айтып атам, комплекс чоң эксперт. Суроолор жокпу? Ошону неме кылсак, далилденет.